Ассалому алейкум, достор, кандай турасыздар? Огайо штатынан чоң жалындуу салам. Бүгүн 8 декабрь, жумушка чыгып атабыз жаңы эле. Диспетчерлер жүк бериптир. Кызыл машинаны мояка токтотуп, могул жерден жаңы эле солярка куйдум. Могул Фрейтлайнер truck менен эки жигит келди. Видеого тартып коеюн десем, байке кийинки жолу дейт. Эмне компания экен? Мыктыбек Экспресс деген компания экен. Эмдиги жолу тарталы, байке, truck ка жаңы эле чыктык эле дейт. Мейли эми. Жакшы, жакшынакай каалоо тилек айтып койдум. Амазонго жаңы иштей башташыптыр. Калифорнияны көздөй кеткиле деди. Биз да жумушка чыктык. Кудай буюрса, жаңы жылга чейин 3 жума иштеп келебиз. Жолдо жүргөн мекендештердин баардыгына чоң ийгилик. Азыр мекендештердин сүрөтүн коюп коем, бирок видеого түшпөйбүз деп койду. Эми биз кыйнабайбыз. Кызыл машка экөөбүз ак жол каалап, жолго чыгып кеттик.